Мен, Алайбек кызы Набат, 1996-жылы Өзгөн районуна караштуу Ири Суу айылында мугалимдердин үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келгем. 2018-жылдан баштап Кара Кулжа районуна караштуу Бедалбай Амиркулов атындагы Ак Кыя орто мектебинде кыргыз тили жана адабият мугалими болуп эмгектенип келем. Көргөн көздү суктандырып, таң калтырган ажайып кооз аскалуу тоо Кара Кулжам адамдарга дем берип, күндөн күнгө кулпуруп, сен жайнайсың, асыл Кулжам. Адамдын өнөрлүүсү сенден чыккан, Ырысбайдай булбул сенде өнөр, Кулжам. Тоо койнунда жүгүрүп ойноп жүргөн жөө да өзүңдө, Кара Кулжам. Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыштыр бышып турган мөмөсү. Мугалимдер окшоп кетет атама, мугалимдер окшоп кетет апама. Дили менен көңүл бөлүп, ар дайым ортоктошкон кубанычыма, капама. Ушул кесип билбестикке кол салар, ушул кесип билгичтикке жол салар. Улуу кичүү кайдан алат кесипти мугалимдин окубаган болсолор? Билим үчүн мугалимге бардым да, билим үчүн мугалимге бардың да. Биз, адамдар, ар кесипте иштеген карыздарбыз мугалимдин алдында.